Дагы бир жолу ассалому алейкум, Универсал базарынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Биз улантабыз. Бүгүн эчки сүйүүчүлөр үчүн эчкинин бааларын билип берейин. Эчки баккандар өтө көп. Ассалому алейкум! Канча болду эчкилер? Бештен бербедик. 5000ден бербедиңерби? Канча миң сурап атасыз? Билбедик эми, бешке бирөө кичине берсе, беребиз да үстүгө. Жакшы, 5000 дейт. Эчкилер канча экен? Эчкилерди сатпайм. Сатпайсызбы? Баасын айттыңыз да, мынанча сурадыңыз да баары. Жок, бакмадан азыр алдым, бакмачыга бердим. Жакшы. Сиздики канча экен? Кайсы? Эчкилер. Чоңу канча анда, эки чоң, эки токол? 7000. 7000ден. Ортодогу кичинесичи? 3000. 3000ден. Жакшы. 7000. Эми мына ошо эки чоңу 7000 сурап атыптыр. Серге бар. Акбал. Серке дейт ээси. Силерди канчадан экен, мыналар? Канча экен эчким? А? Мына карасы канча? Орасын бокон кыляпты. Канча кылдат? 5000ден бокон кыляпты. Жакшы. Мынасычы? 6000. Кичинесичи? Deyapti, endi so'raydi. Жакшы сатып алыңыздар. Чындап жакшы түшүнбөдүм. Kichiklar 3000dan deyapti. Кичинени 3000 деди, а? Жакшы. Кичинеси 3000, эки чоң карасы 6000, бул көк дагы 6000ден экен. Жакшы. Мен кезекти чоң эчкилерге берейинчи. Базардын эң чоң эчкилери окшойт. Канча болду эчкилерим, баса экен? 12ден булар, серке. 12 миңден. А, бул сиз баягы, а? Тайдын ээси. 12 миңден. Серке деди, ал жерде биттасы дагы башка деди. Серке деген эмне деген бул? Серкеси эмнеси бул? Бул пычылган да. А, пычылган, а? Таканын серкеси пычылган, серке деп айтылат экен да. Жакшы. 12 миңден тандаганга. А? Тандаганга 12 миңден. Жакшы. Кеми бар. Кеми бар. Ондон ылдый бүтпөйт, а? Ондун үстү сурап атыптыр ээси. Ээсинин айтымдарында ондун үстү сурап атыптыр, жакшы. Мына сүттүү эчки канча болду, токол? Кулу 20 000 кеми бар. Укам кичине жармаштырып айткын. Келиштирип айтса. Телефон колдон түшүп кетпесин. Канча болду, айтчы бул? 20 000. 20 000 кеми бар. Чындап эле. 20 000 кеми бар дейт. Сиздики канча болду, карага, эчкилердин баасы? 8000ден кам бар deyapti. 8000ден кеми бар дейт. Экиден эгиз тууат экен. 8000ден кеми бар дейт. Жакшы. Баа болдубу? Канчадан бербедиңиз? 6000, 5000 акы базар дейм. Жакшы, жакшы сатып алың анда. Мына ошо менен биз серке, эчки, текелердин бааларын билип бердик. Зарылысы бар үйдө, 70тече бар. А, 70 баш барбы? Анда мындай кылайлы. Бул эчки сүйүүчүлөр дагы өтө көп экен. Комментарийга жазып атат. Ой пикирлерин калтырып атат. Сизде эгер 70 баш болгон болсо, сизге телефон номериңизге байланышка чыксын. Телефон номериңизди айтың. Канча? 51 менен. 0551 70 70 11 11 77. 77 номерине байланышка чыгыңыздар. Адрес Жаңы Ноокат, а? Жаңы Ноокат. Лайлайдын эчкилери. Лейлектин эчкилери? Лейлектин эчкилери дейт. Лайлактын деди. Значит, лейлек да ушул. Жакшы. Байланышка чыгыңыздар. Биз мына ушун менен жыйынтыктайбыз. Ушу 70 баш эчки бар дейт. Ушул номерге, ээсинин номерине байланышка чыгыңыздар. Биз ушу менен эчки, теке, серкелердин бааларын билдик. Жыйынтыктайбыз. Андыктан көңүл бургонуңуздарга чоң рахмат. Каналга жазылып, комментарий калтырыңыздар.